Мамлекеттік қызмат көрсетулердің көптігін бағыттары санариптештірілуді. Алардың қатарында саламаттықты сақтау тармағына өзгөчө көңіл бөлінген. Алайми Талас облысының құрғақ ұчыққа қаршы күрөшу мекемесі дағы санариптештіріліп, анда орулардың жеке малыматтары бойынша электрондық клиникалық базасы түзілген. Клиникалық база деген бұл біздің орулардың саны, алардың жашаған жері, диагнозы, қанша ұчырға шейін дарланғанын, осының бардығын біз учетқа алып, базаға кіргізіп, облыс бойынша бардық орулардың тиешелі малыматтары бізде базада олады. Әрбір райондордың өзі-үскі осол орудың қандай амбулаториялық түрде дарланғанын жөнінде біз малымат ала аламыз. Дайыма біздің базаға түшіп тұрады. Ошого біз рекомендация беріп тұрамыз. Мындан тышкары лабораториялық базада иштеп келүүдө. Анда орулардың дартын аныктоодо канча анализдерди тапшыргандыгы, орунун жугуштуу же жугуштуу эмес экендиги аныкталып, лабораториялық базада маалыматтары сакталат. Ошол эле учурда үчүнчү биздин базабыз дары-дармек боюнча ар бир орулардын ушул алып аткан дарысы ошол область боюнча канча ооруга жөнөтүлүп атат, заявкасы берилгени жана көзөмөлүнүн бардыгы биздин ушул базада турат. Азыркы учурда көптөгөн ооруканаларда киргизилип жаткан электрондук бейтап баяны кургак учук менен күрөшүү борборуна дагы киргизилген. Анда бейтаптарга мурдагыдай болуп, өзү менен толтура кагаз анализдерди алып жүрүүнүн кажети жок. Орулу боюнча толук маалымат буга чейин кайсыл оору менен ооругандыгы. Анализдери ошол бейтап баянында толук көрсөтүлгөн болот. Дарыгер ага паспорттун маалыматтарын гана киргизип, каалаган ооруканадан көрө алат. Бизге пилоттук негизде тандалып алынган. Биздин област 2 жыл иштедик. Мынакей телемос аркылуу биздин консилиумдар өтүп турат. Улуттук физиатр борбору менен ошондой эле кайсы областта бизде оорулар дарыланып аткан болсо, ошол областка биз телемос аркылуу чыгып, ошол оорудун абалын билүүгө биздин мүмкүнчүлүгүбүз бар. 19-cu yıldan yanvar ayından tarta ülke boyunca kılmışlardan jana joruktardan birdiktüü reestri avtomatlaştırılgan malumat sisteması iştep al sistema Talas oblusuna dağı girgizilgen. Al birinciden hukuk korgo organdarındagı korrupsiyalık görünüştördü joyuğa bağıttalsa, ekinciden ar bir katталgan kılmış işi gözömöldü bolup, diğerlik bir dağı katталgan arız karosuz kalbayt. Bu baza ar bir tergöçüdü, uşunda ile jetekçilerde koldonuluğa verilgen. Мунун артыкчылыгы жарандар кайрылган учурда ошол эле учурда компьютерге түшөт. Түшкөн учурда эле муну эме көзөмөлдөөчү прокуратура органынын мисалы же ошол эле кызматкердин жетекчиси ошол эле учурда көрө алат да. Кайсы берене менен катталды, алар ошондой эле кылмыш ишин тергөө акыбалы кайсы стадияда экенин көзөмөлдөп турат. Ар бир арызга автоматтуу түрдө номер берилген соң, укук коргоо органынын өкүлү арыз берген адамдан иштин чоо жайын билип, андан соң милициянын мобилдүү ыкчам тобун ишке киргизип, же болбосо аймактык милиция бөлүмүнө жөнөтөт. Катталганда берилген номер менен дал келген атайын QR-код берилет. Мына ушул код аркылуу арыз ээси ишинин эмне болуп жаткандыгы тууралуу толук маалыматты алса болот. Ал үчүн кадимки эле мобилдик телефон керек. Кызматкерлер үчүн мурункудай кагазга толтуруу, бланка толтуруу учурлары азайды. Көбүнчө эле бардыгы эле уже компьютеризация болду. Бишкек шаарына барып, академиядан, генеральный прокуратурадан жана ички иштер министрлигинен барып окуп келген 12 кызматкер бар. Алар улам-улам биздин кызматкерлерге атайын белгиленген тартипте өздөрү окуп, сабак өтүп турат. Мындан тышкары ички иштер бөлүмүндө бирдиктүү терезе системасы аркылуу кызматкерлер жарандарга кызмат көрсөтүшүүдө. Мурда керектүү болгон билдирмелерди топтоо үчүн бир канча мекемелердин эшигин каккылап, кезек күтүүгө туура келген болсо, эми анын баарын бир эле жерден алууга мүмкүн болуп калды. Жарандарга соттолуу жөнүндө ошондой эле алардын огатуучу куралдарын сактоого, сатып алууга, сатууга уруксат берүү боюнча ошондой эле жанагы облыстын аймагында жарылуучу, тез өрттөнүп кетүүчү заттарды ташууга уруксат берүү боюнча бирдиктүү терезе борбору ачылган. Бул бирдиктүү терезе борбору Талас облусундагы жарандардын баарын тейлейт. Соттулук боюнча тактама алууда тиги Талас шаарынан бир 100 км алыстыкта жайгашкан жарандарды тейлөө үчүн аларды бияка чейин келтирип убара кылып отурбаш үчүн Кара Бура РИИБ'инде дагы бирдиктүү терезе борбору ачылган.
Электрондук патентти эки жол менен алууга болот. Салык төлөөчүнүн жеке кабинети же болбосо жаңы үлгүдөгү паспорттун жардамы аркылуу. Электрондук патентти алуу үчүн салык кызматына бир ирет келип, өзүнүн жеке номерин алып катталуусу зарыл. Андан соң ошол номер аркылуу болгону 5 минутага жетпеген убакыт ичинде электрондук патентти ала алат. Бул электрондук патентти жарандар алганына абдан ыңгайлуу шарт түзүлүп атат. Салык төлөөчү өзү соода кылып аткан түйүндөн эч жака чыкпай, лишний раз салык кызматына же болбосо банк имаратына барбай туруп, өзүнүн ордунан эле смартфону менен патентти алууга мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Эми салык боюнча отчет тапшыруу үчүн салык органына сөзсүз барбай эле мекеменин электрондук кызматтары менен үйүңүздөн чыкпай эле же жумушуңузда болобу. Каалаган жерден салык төлөөчүнүн жеке кабинетине кирип колдонсоңуз болот. Ал үчүн сиз интернетке жеткиликтүү болушуңуз шарт. Бул кызмат салык кызматкерлери менен болгон байланышты кыскартып, отчетту кол менен толтурганда кетип калуучу көптөгөн каталарды кетирбөөгө эң жакшы мүмкүнчүлүк берет. Жана ошол отчетту алып келип берүүгө кеткен убакытты үнөмдөйт. Адан тышкары электрондук отчеттор. Бүгүнкү күндө салык төлөөчүлөр электрондук отчетту иштеп аткан офисинен чыкпай туруп, ошол жерден эле электрондук түрдө отчетторду берүүгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Очередке келип, салык кызматына келип отчет тапшырбай, жол баспай, жол кире кетирбей, өз убагында убактысынан кечикпей келип тапшырганга мүмкүнчүлүк бар да. Ал эми орто жана чакан бизнес менен алектенген ишкерлер үчүн контролдук кассалык машиналардын ордуна виртуалдык түрүн сунушташууда. Эгерде кадимки контролдук кассалык машинасы 11 миңден 20 миңге чейин болсо, ал эми виртуалдык киргизүү үчүн смартфон, чек чыгаруучу баасы 4 миң сомдун тегерегинде болгон, принтер, смартфон аркылуу Play Market мобилдик тиркемеси менен жүктөп алуучу акысыз кассалык программасы жетиштүү болот. Талас шаарында болгон ири соода түйүндөрү жана ири тойканалар, автозаправочный станциялар онлайн режимде контрольный кассовый машина менен иштешип атат. Бул режимдин бир жакшы жери кассовый аппаратты урган сайын соода кылганда Бишкекте биздин республикада турган серверге данныйлар түшөт и ошонубузду биз жеңилдетүү бирде салык төлөөчүнү лишний раз барып текшерүүгө муктаждык жок болот. Анткени салык кызматкери отуруп эле компьютерден карап туруп иштеп атабы же иштеген жокпу, канча эмеге чек уруп атат, эмне болуп атканын көргөнгө мүмкүнчүлүк бар да. Буга кошумча 20-нчы жылдан баштап НДС салык төлөөчүлөр менен импортер жана экспортерлор электрондук түрдө счет фактура алары пландалууда. Буга чейин счет фактураны алуу үчүн жарандар атайын салык кызматына келип, кол жазма түрүндө арыз менен кайрылышчу. Эми интернеттин жардамы аркылуу салык төлөөчүлөрдүн кабинетинен алса болот. 1 январдан баштап буюрса автозаправочный станцияларда онлайн режимге өтүп, серверге түшүп, биздикилерде лишний раз аларды текшерип, алардын убактысын албайбыз. Мунун баардыгы электрондук түрдө көрүнө турган болот. Санариптештирүүнүн алкагында Талас аймактык унаа бөлүмүндө сынактар азыр онлайн режимде кабыл алынып, борбордук аппарат жана мамлекеттик каттоо кызматы көзөмөлдөдү. Бизде мурда баардыгы экзамендер вятка менен кабыл алынчу эле, азыр онлайн түрүндө биздин центральный аппарат көп унаада ошондой эле ГРСте контролдолуп турат да. Жарандар тек паспортун жоготуп жүрсө, биз мурда 2 айга убактылуу эме өтчүк да, тек паспорт. Азыр алдын баары жокко чыгып, тек паспортторду жоголсо, жаран өзү паспорт менен келсе, ошонун негизинде эле биз паспортун басаанайды этип беребиз да. Ошондой эле айдоо көлүгүндө дагы. Мурда биз айдоо көлүгүн жоготуп алгандан кийин 2 айга убактылуу айдоо көлүгүн берип, анан 2 айдан кийин кайрадан справкаларын чогултуп келип, жарандарды көбүрөөк убарып алчу. Азыр жеңилдик болду. Мынакей айдоо көлүгүн жоготсо, ошол эле жол көзөмөлдөө ички иштер башкармалыгынан айдоо көлүгү лишен эмес же жоголгон эмес деген, алынган эмес деген справканы алып келсе, ошол эле жаранга биз айдоо көлүгүн жазып бергенге мүмкүнчүлүк бар да. Калкты тейлөө борбору тарабынан мамлекеттик каттоо кызматынын бирдиктүү реестринин негизинде электрондук документтештирүү боюнча мобилдик кызмат көрсөтүлө баштады. Бул кызмат алыскы айылдардын жашоочулары үчүн абдан ыңгайлуу. Калкты тейлөө борборуна билдирүүлөр жиберилген соң кызматкерлер жеринде барып кызмат көрсөтүшөт. Эфирде Санарип Кыргызстан болду. Санарип кызматтар менен колдонуңуздар.